Премьер-министр Куатбек Боронов эмгек өргүүсүндөгү бардык медицина кызматкерлерин чакыртуу тапшырмасын берди. Өкмөт башчы жеке менчик клиникалардагы компьютердик томографиянын нарқына мониторинг жүргүзүүнү билдеттендирди. Мындан сырткары премьер-министр коопсуздук кеңешинин чечиминин алкагында бардык саламаттык сактоо уюмдарында жана обсервациялоо жайларында бош орундар тууралуу маалыматтарды саат сайын жаңылап туруу керектигин тапшырды. Тиешелүү системаны мүмкүн болушунча тезинен киргизүү керектигин эскертти. Бишкек шаарында эпидемиологиялык абал курч болуп турат. Мындай жагдайда шаардыктар ак халатчандардын жардамына муктаж болууда. Аймактардан, Россиядан бишкектик кесиптештерине жардам берүү үчүн медицина кызматкерлери келүүдө. Алар өлкөгө абадай зарыл болуп турган учурда эмгек өргүүдөгү медкызматкерлер ишке чыгып, күнү-түнү нөөмөттө туруп, бейтаптарды кабыл алып жаткан кесиптештерине жардам берүүгө тийиш, деди Кубатбек Боронов. Отпуск без содержания болову, отпуск с содержанием болову. Вот мобилизуйте это, что он бардан. Бизде чрезвычайная ситуация сейчас. Эпидемия жүрөт атат, айна дайын дар. Какой отпуск? Она биз те Баткенден чакырып атабызбы. Уят керек да кичине. Россиядан келип атышат мына. Добровольный. Уялса ошол отпускка жүргөндөр чыкпайбы ушуну? Көрүп туруп кантип отурат ошолор отпускада? Жарандарды ооруканага тез жардам унаасы менен гана эмес, бейтаптын жакындары менчик унаасы менен дагы алып келүүдө. Аларга орун жок болуп калган учурлар дагы кездешип жатат. Ошондуктан бейтаптарды кабыл алууда керебеттерди бөлүштүрүүдө эсепти так жүргүзүү шарт. Ал үчүн координациялык иш жолго салынууга тийиш. Ошондо гана медициналык жардам алууга келген жаранды орун жок деп артка кетирбестен, бош керебети бар ооруканага жөнөтүлөт. Койка местолар боюнча атайын специалист отуруп, ошол жерде кирген чыккан, канча больной поступил, канча место турат, обновлять это отура турган болуш керек. Ар бир организация здравоохранения статистер бар, который общую информацию системы выливает в центр электронного здравоохранения. Туда, с этого центра, с каждой организации здравоохранения будет информация заполняться и обновляться каждый час. Учурда көп адамдар компьютердик томография жасатышы керек болуп жатат. Бишкекте 8 жерде жасайт. Бул кызматтардын баасына мониторинг жүргүзүп, суроо талап жогору болуп жатканда жеке менчик клиникалар тейлөө баасын жогорулатпоосуна көзөмөл кылуу тапшырмасы берилди. Премьер-министрдин тапшырмасынын негизинде Ордо калаадагы ооруканаларга бирден өкмөт мүчөсү бекитилди. Алар эми орундарды даярдоодон баштап, дары дармек менен камсыз кылуу жагына чейин жоопту. Ошол больницадагы койко местоларды даярдоо койко местолардын жанагы туура колдонушунан бери ошол өкмөт мүчөсүнөн да сурайбыз. Региондор өзүңөр дагы ошол жердеги мамлекеттик кызматтагыларды ушу окшотуп областтарда, шаарларда байласаңар болот. Эскерте кетсек, кычкылтек концентраторлары улам алынып келинүүдө. Ошол медициналык жабдуулардын бардыгы аймактар боюнча да бөлүштүрүлүшү кажет. Бул тууралуу өкмөт башчы белгиледи. Премьер-министр медициналык тез жардам кызматынын ишин күчөтүүнү, ошондой эле күндүзгү стационарларды бардык зарыл нерселер менен максималдуу түрдө камсыздоону тапшырды. Бактыгүл Султанбек кызы Иният Эргешова, Илтер, Бишкек.